Мен Абылгазиева Нуржамал Өскөновна, Талас шаарынын тургунумун. Бул Ипар компаниясына келгенимдин дагы себебин айткым келет. Мен 3-4 жылдык аллергия оорусуна карата келдим. Бул аллергия болгондо мен көзүм кызарып, мурдум кытышып, таңдайыма чейин кытышып, ушунчалык мени жүдөтүп жиберген. Түн ортосунда, түндө элдер жакшынакай болуп атса, уктай алчу эмесмин, уйкудан да качып калганмын. Анан розовое масло, кальций, цинк, ушул үчөөнү ичип жүрүп, мен ушул аллергия оорусунан айыктым. Ошол мезгилде эле бир эле ушу аллергия эмес, мындан тышкары деле эч кимибизге билинип билинбей буттардагы внутренний жанагы сөөл бар, сөөлдөр чыгып кеткен, колумда дагы, ошолор дагы кайсыл учурда баардыгы түшүп калганын мен ушу менен билбей да калдым. Ипар компаниясынын күчтүүлүгү, ушунчалык таасирдүүлүгүнө мен ушунчалык ыраазычылыкты айткым келет биздин президентибизге.